айтпайлы өткөн үркүн элесин, нөшөр акса окшошкон суу көз жашка, ый аралар, муң аралар сызыла. Кор болушуп кайран кыргыз басынып, калган экен зулумдуктан чыга албай, жанга баткан азаптардан коргонуп, кара таман кедейлери чоулуп, ай балтасын күрөк кетмен көтөрүп, эркиндикке чыккан экен колдошуп. Ак падыша желдеттерден күчтөнүп, кайран элди шорго салып өксүтүп, бейгүнөсүз кара таман кедейди кырган экен тоого ташка камашып. Унутпайлы улуулардын айтканын, унутпайлы улуу тарых издерин, эл жер үчүн азаттыкка умтулган, унутпайлы өткөн үркүн гезелин. Менин энем 1912 жылы төрөлгөн экен да. Ошо үркүндүн убагында ал 4 жаштагы кыз экен. Ошо Сауледен кичине 1 жаш улураак экен да. Анан ошондо баягы кыргыздардын эмелери, традициялары, закондору күчтүү экен. Ошондо баягы үркүн болгондо кыргыздардын баары Кытайга качкан да. Ошондо тиги баягы кел эмеси, тайнем энеси, энемдин энеси тайнем ошо кызым деген эмесине кайнатасынын мойнуна отургузуп, кыштын убагы экен, тиги тонуна жакасы менен аркасын бүт баарын утеплять этип жааптыр. А бирок келиндер астына чыкчу эмес экен да, ошо кайнатасынын алдыначы. Это было аябай уважительный экен да, ошон үчүн чыкпайт экен да алдыначы. Ошон үчүн анан баягы колун мындай кучактатып койгон экен мойнуна, ошондо колун анан не укрыла. Анан ошо аябай чилде суук кыштын күнү экен, анан ошентип жөө кетип атышканда бир жерден анан баягы баладан сознаниясы жок эметиптир да, сознаниясы жок болуп уже үшүп кетиптир да, колу ушунчалык үшүп кеткен, өзү да үшүгөн. Анан кийин уже анан алар токтошуп, когда уже заметили от жагышып, анан кайра баягы эме баланы аябай жылынтып, колдорунун баарын массировать этип эметип, анан ошондо өзүнө келген экен да. Өзүнө келип анан они успокоились, анан кайра ороп эметип алышып, анан дальше пошли. Могу көлдө аябай көп болуптур, нарынданчы болуптур. Биздин көлдө ушу түп тоң тетиги эме жакта, биздин өрүктүү жакта орто өрүктүүдөнбүз. Биздин айылыбыз орто өрүктүүдөн. Ошол жерде менин өзүмдүн чоң кайнатам тоже участвовал. Ошо үркүнгө качып барыптыр. Баары ошол жерден бүт айыл болуп эметкен экен да, качып жөнөшкөн экен. Ошондо бир факты мындай экен. Баары деген ошо түп жак менен кетет да, тети кеген эме жак менен кетет да, Казакстандын границасы менен. Анан ошондо тиги түп жактан ушундай көп киши чогулуп бүт семьясы менен качып баратканда, орустар деген аларды токтотобуз деп, анан аларды деген пулемет менен атыптыр момундай. Биздин айылда орто өрүктүүдө жайлоого жакын бир орус өлчү деген жер бар экен да. Себеби дегенде ал эмне үчүн ошондой, ошо жылганы ошондой аталып коюптур, орус өлчү жылга депчи. Себеби ошо орустар келип эметкенде, кыргыздарды үркүткөндө ошол главарин, орустун главарин деген кыргыздар кармап алып, ошо орусту өлтүрүп, мылтыгын тартып алып, кийим кечесин баарын чечип алган да. Ал убакта эми кыргыздарда эме жок болгон да, оружие жана мылтык дегенди билчү эмес, аны менен мындай эме спокойный жашап жүрүшүп эчтеке эметкен эмес да. Анан ошол орустун мылтыгын разобрали и всем раздали в качестве памяти да, что вот ошо калсын депчи. Анан баягы жанагы айтпадымбы тетиги түп жака кетип баратканда жана пулемет менен атып баштаганда, а потом они разозлились, кыргыздар, ошондо всех собрали и это кому раздали, опять ошол мылтыкты чогултуптур по деталям. Чогултуп туруп, анан кийин ошол биздин айылдан ошол эркек кишилер барып, анда эми жаштар да, где-то 20 может 25 ошол кайнатам, чоң кайнатамдын эмелери, сверстниктери барып туруп, анан баягы пулеметчикти атпайбы, атканда анан они убедились, что это была не это женщина, а не мужчина. Бир баланын ошол кезде эми 20-25 жаштагы баланын ата энеси деген эме оор экен, ооруган бала эме экен да, шал экен, баса албайт экен. И ал деген баласы бала ата энесин таштай албай, ошо экөөнү тең алмак салмак көтөрүп тетиги жайлоого чейин көтөрүп барчу экен. Атасын көтөрүп алып барып суудан өткөрүп, тоодон өткөрүп тияка коюп, кайра келип энесин көтөрүп, энесин алып барып, ошентип анан по переменке их вот так это уводил, чтобы они это остались живы. Анан ошол убакта деген ачкачылык болгон да,
Ошонтип үркүп атса элдер уже алып барган үйүнөн алып кеткен запастары жолдон түгөнөт. И ошонтип кетип баратып анан жолдон уже ачкадан атасы өлөт биринчи. Атасы өлгөндө айла жок эмне кылат эми ачкадан өлдү деп анан баягы атасын корундайт таш менен корунда ошол жерге эле аякта эмне же лопатасы жок, күрөгү жок, же эмеси жок, казганга да убакыт жок. Ошонтип эле таш менен корундап кеткен да. Андан кийин энесин көтөрүп кете берип анан бир жерге дагы бир жерге келгенде энеси да ачкадан өлөт. Анан энесин дагы ошонтип дагы ошо өлгөн жеринен корундап туруп анан андан ары анан өзү кетет да бала. Ошол бала кетет анан ким билет ал Кытайга жеткенде кайра келдиби келген жокпу. Бир гана кыз 16 жаштагы кыз тирүү калат. Ок тийбесе деле кошо секирип кетет. Анан баягы сайдын ар жагында жаткан өлүктөрдүн астында жатат да баягы эми тууган атасы бар, энеси бир туугандар бар, кошуна колоңдор туугандар бар да анан жатат. Жаткандан кийин тигилер еще пробный кылып штык нож барго мылтыктын добивали. И вот одна девушка 16-летняя среди них, она живая, но знала, что если она даст знать, что она живая, они добили бы ее. Поэтому вынуждена была молчать, как бы и больно не было. И она гинала гетет, а уже тело лор муздай баштайт. Анан чыгат эптеп. Анан жүрөгү түшөт. Анан токойду аралап жүрө берет багыш. Анан башка эл журт билет да. Тигилердин сөөгүн жашырат, тиги кыз жок. Где-то, значит, живая деп анан ал кишини таап. Берикбай Баатыр дыйкан болот. Колунда вечина кетмени, колунда вечина беш атар мылтыгы. Анан орустар келатканда баягы өзүнүн эли менен, биздин тосордун эли менен баратып туруп тоодо бир эмелер бар да, асказоо болотчу. Мен кийин көрдүм ал жерлердичи, эч жака кете албайсың. Анан орустар билет. Караң кирип кетет, ушундай болду. Караң кирип кетет. Анан орустар айтат, это было в июле, август месяце 16-го года, правильно? Анан болду, стоять деп коет, отбой. Эртең менен добьем деп коет да. Эртең менен турса жок. Баягы бирөө жок. Оказывается, ала карабайсың, ошол муз асказоого шырдак, баягы ала кийиз, эмне деген алты кабат дегендерди салып, анан такаланган аттар муздар менен өтүп кетип берди. Русские об этом не подумали. Понимаете? Анан от жактырбай чыгылып, бирок мылтык жакындаса атып, ошентип үркүнгө баары эле барган эмес. Кыргызстан боюнча, насколько нам известно, 3 багыт, правильно? Бирөө деген Торгат, бирөө Бедел, анан бирөө эме боюнча тиги Сары жаз аркылуу Каркыра аркылуу ошондой деп 3 багыт менен кеткен да. Дагы бир эпизод көчүп бараткан ошол элдин ичинен бирөөсү абышка каза болот. Может быть, 80-летний старик умирает, а некогда, как подобает хорошему человеку отдать земля дегендечи. Может, аркадан келет ат. Анан таштарга корумдап коет, чтоб каршкы ит курста жеп кетпесин дегенден таштарга корумдап уже кетет да, ошо Куранга коюп кетишет. Көрдүң? Бул Арыбек деген ата. Арыбек деп жазып койсоңор тосордо Арыбек деген чоң ата сөөгү ошол ашууда калган экен. Анткени туугандар кетип баратканда каза таап калып, анан жерди казып койгонго убакыт жок, анан таш менен корундап калган. Арыбек деген киши. Уже Ак падыша Николай II кулады, жериңерге келе бер деди. Анан бир бабушка айтат экен. Түндө түш көрдүм. Мне ночью сон такой приснилось. Вот кое турла. Давайте еще подождем десе. Ой, эне кайдагы түшүңө метесиң? Барбай эртерээк барбай жүрөм келет. Артында калгандар эртеси келе атса, баягы бир күн мурунда кеткенде бүт жатыптыр дейт. Моей бабушке было 8 лет. И они бежали. Людей много, говорит, было. Проводниками было несколько парней кыргызов, потому что они все городские дороги не знали, а заблудиться в горах и сегодня можно. Спокойно. Шли где-то это, вот стойбище, лето же было. Киргизы встречали, кормили их, потому что они в чем было бежали. А где-то тоже уже люди убежали. Они брали теплую одежду, еду, посуду и дальше вверх уходили. И вот у моей бабушки был братишка, ему было несколько месяцев от роду. И, убегая, успели схватить это баранью шкурку такую выделанную. Ее разрезали, прорезь сделали, надели, с пояса обвязали, чтобы не замерз малыш. Потом по дороге где-то подобрали одеяло,
Вот туда завернули. И, ну, по дороге видели много мертвых, чаще всего умерших от голода. Убитых. Убитых только вокруг города, а дальше не было. И вот когда переходили Ледяной перевал, скорее всего, это Бедель, наверное, бабушка не знала, говорит, Ледяной перевал, там люди срывались, падали, и вот эту шкурку опять с ее братишки сняли, завернули в одеяло, и шкурку разрезали на полоски, били ступеньки, стелили, придерживая, чтобы она примерзла. Следующую ступеньку били, и вот так поднимались. А прадед мой услышал, что здесь вот такое было, он не стал домой возвращаться, и кружным путем через Казахстан, Алмату, и нашел семью свою только через 3 года в Китае. Друг мне рассказывал, ему уже далеко, ну сейчас, наверное, чуть ли не 100, а нет, тогда в 16-м ему было 5 или 6 лет. И они бежали, остались только втроем. Отец, мать и он, малыш 5-летний. И он потом рассказывает, сначала, где я и не заметил, кушать хотелось, сидел на камне. Родители отошли, что-то шептались. У отца был это топор только из всего оружия. И потом он рассказывает, что была вот такая ситуация. Этот отец, глава семейства, говорит, мы не выживем, умрем. И жене говорит, вы убейте меня, съешьте, сколько сможете, и с ребенком спасайтесь. А жена говорит, нет, мы сами как уйдем, без тебя нам не выжить, вы убейте меня, ты бери ребенка и спасайся. Он тоже не хотел. И тут вдвоем раз на него посмотрели. Может, цинично звучит, но еще родим, а его давай-ка, давай ты убей, я разделаю. Она говорит, нет, ты убей. Я, ну как, это же свой сын же, ребенок. И спорили, как, давай, а не съешь что-то уже. И пока они спорили, он поднял голову, говорит, а та, апа, короче, ну, папа, мама, смотрите. И там на скале 2 архара дрались и рогами сцепились, и не могут разняться. И они стояли обессиленные, и вот Аллах послал такое. И тут поднялся, зарубил, и говорит, благодаря этому мясу мы выжили, еще тащили сколько могли, потом встретили других людей, им дали. Ат жайлы ол суықтыр деген жайлы бар, тоғын бас жағында. Осы суықтырдың башына шығышып, кетіп осы жашынышып, үркінге бар байғылған екенде, осы бала шақасыменен қашал байғылған бұл жағандай. Анан үркінге бар байғылған, бұларда дағы бағычыны амалдулары, ақылестулары бар болса керек. Қой бұл бөді солдаттардан қырылғандан көрі бұлардың евін табалы деп, солдаттарды бағышқан екен. Баққаны ұшыл, мал айдатып ішкен бұл мен атаман, мен атам айтшы. 9 жасар бал елем деп. Бұл атамдың атасы да жоқ, енесі да жоқ екен. Томолы жетім болып қалған екен. Анам бұл айқы өлсе де ұшу айқы ұшыл өлсінде ұшы менден айдатшы шұтыра көрсе дейді. Еріктерді, анан ат жетелі парчелем дейді, ерік айда парчелем дейді. Солдаттар ұшынды айда парып беріп түшкен. Анан ұшынды ұшы боталы деген кешенің бала бақыралары туғандары үркінге Қытайға барбай ұшы жолды ашуда қалған екен. 47-те ме 16-шы жыл. Орыстар қырғыздарды чапқан екен, қыкеңдер торалап қашқан екен. Анандағы аман қалу мақсатында бірі-бірін қармап беріп сатқан екен. Жылып жүріп барысын тең сыйпалады, жүректерін қан тамырын қармап көріп. Түн қатып айлын көздей ылдамдады, жолға баспай аралады, қорғылдарды. Айлынан жашырынып беш адамды алып келіп 40 өлімді қорымдады. 40 шейіт деп ошон үчүн аталыптыр, мүрзөлөрү ушул күнгө сакталыптыр. Жолдон өткөн ар бир адам кыйгач өтпөй келме айтуу Куран окуу шарт калыптыр. Орустар аларды алдап, биягы тоо, биягы тоо, биягы тоо. Ошол тоолордун ортосуна камап алып, атпайбыз силерди деп алдап
Анан кийин жакындагында тиги автомат менен кырып салат да. Орустардын автоматы бар да, кыргыздарда эме жок болгон да, мынтыр жок. Ошонун баарын кырып салат ошол жерге. Анан арасынан бирөө ошо өлгөндөр менен кошо өлмүш болуп жатып калат. Орустар бүт баарын тебелеп тепсеп, тимигиниси түрүгиниси өлгөндө бүт баарын карап, тебелеп туруп анан катырып күлүп, анан кетип калышат ар бир. Кетип калгандан кийин караңгыда баягы киши окуш жан талашып акырын туруп, анан баарын анан тиги кармап чыгат. Кимиси түрүү болду экен, түрүүсү бар болду экен, бүт баары кырылганда. Анан ошол менен темтемдеп таш баштарын баарын кыдырып, ар жакта үйлөрүн баарын кыдырып айылга барып, айла апага кабарлап, анан кайра келип, анан кийин ошо 40 киши ошол жерде көмүшөт. Ошо боюнча анан 40 шейит деп коет, так эле жолдун боюнда. Ата энебиз үйткөн экен аябай. Биздин маман Мавреке Сурайяны да, маман көп үрүккөптүр, көп качпаптыр. Анан бөлөк жактакылар атаклар менин бири чоңорен баруучу атамдын энеси. Эки кыз, бир эле кыз, эки эркек баласы бар экен. Анан бирөө дудук экен. Улусу сүйлөп кичисөсү дудук. Анан бир байкуш дети токтоян экен жери. Токтояндык бир ашка кызын өңөрүп кетип баратса 3 жаштагы кыз экен, 3-4 жаштагы кыз экен. Өңөрүп баратса өгүзгө өңөрүп алат. Кетип баратса ошол Жыргалаң жактан, Кытай жактан кайсы бир суудун жанында атасына ок тийип өлүп калыптыр ба, өгүз мирип барат. Анан барасы кызы серей берет, жалгыз калыптыр. Ошону биздин бир туугандар алып келип мени элеме берет. Кыз кылып аласыңбы? Ой, кыз кылып алам. Мен багам деп энем багы жаны калбай ошо кызды алып баккан экен. Анан өзүнүн кызы экөө айырмасы, өзүнүн кызы 2 жаш улуу экен. Анан өзүнүн кызы кызы дагы ошо тиги өзүнө кийим алып келсе тиги кийим экөөнө тең алып келмейче кийчү эмес экен. Тиги да алып кел анан кийем деп. Кызы да ошондой экен, ошентип багып өстүрүп өлгөрү бир 10 чакты эле жыл болду анан өлгөндөрү. Просто балдарын тиги эмеге алабыз дептир да, солдатка. Ал бербейбиз деп чыгышыптыр. Солдаттыкка бербейбиз деп. Анан бербейбиз десе, анан орус туугандарыбыз бизге эмеге каршы көрсөтүп чыгыптыр. Кадимки эле оружие менен. Анан биздин бир ошо тиги энем айтып калчу, жеңебиз деп, Гүлнар деп. Ошо Гүлнар жеңебиздин 10 баласы бар экен. Көбүрөөк төрөгөн экен. Ошо 10 баласы менен качып ак дөбө деп дөбө деп коет мындай тооңду да. Андай эле чоң тоо эмес, мындай бөксө тоо. Ошол жерге качып баратып улам бир эле кала бериптир байкуштар. Жан деген кыйын да. 10 баланы алып чыгыш оңой эмес да. Анан улам бир эменин түбүндө эле караган бутанын түбүндө кала бериптир, кала бериптир, кала бериптир. Өзүлөрү качып кутулуп ар топа кругка жак өтүп кетиптир. Кайра келсе бүт баарын атып салыптыр. Бүт эменин түбүндө, караган бутанын түбүндө жатат балдар. Ыйлап оздоп эмертеси кичине атуу токтоп калганда келгенде. Анан ошо үйүндө калган бир кичинекей баласы калыптыр. Ошону алып анан кетип ошол боюнча анан баары чогулуп алышып эмени көздөй кетели дептир. Энем мындай иштүү киши экен да абдан. Жаңкы тондорду тикчү экен, тиги эмеси менен тиштеп мындай эме чыгарып. Мындай эме чыгарып боечу экен жаңкы эменин эмесине салып ошентип көп орустарга эме кылыптыр да, кийим тигип бериптир. Анан ошолор сактап подвалына киргизип, тияк биягына киргизип аттырбай сактап калыптыр. Текес суусу деген бар экен, ошол жерге келгенде жаман болуптур, агыптыр көп эле, көп эле агып кетиптир. Чоң суу экен килеге. Кимдин уйу болсо букасы, букасыбы эмеси аты болсо ошолор өтүптүр эптеп мындай. А жөн мындайлардын көбү агып кетиптир сууга. Анан бери жагында бир кемпирди акыш менен өнгөн кемпир болсо керек, тиги башына эме жаздап коюптур да, чөгүнгө тиги жармабы кеменин экенин ким билсин деген. Ошону жаздап
анан кичине талкан, анан ушундайды коюп туруп жаздап кетип бир дейт. Мени таштагыла. Сууга өлгүчөп туш жерде жатып өлөйүн деп. Ошо бир жагында калып бир дейт. Анан ошондо тилегенибиз дейт, ушу көлгө кайра жетсек, ушул согуш басылса, ошол көлдүн суусунан бир уурта өлүп кетсек деп тиледик дейт. Бир эле уртасак, өлсөк дейт. Ушундай көлдү самадык дейт да. Анан самайт да, конечно, кишинин баары эле өз жерин кандай самабайт. Анан ошол жерден канча жыл жүргөн ошо эсимде жок, ай ошондо эле айткан, бүт баарын айткан. Ал эсимде жок. Башка заман орноп атыптыр дегенин уктук дейт, сүйүнгөндү айтпа дейт. Кайранан жөнөшүптүр да. Анан кайра жөнөп энем болсо жа тикмечи болуп жа тон тигип анан мына тигип жаңкы эмеге жапкан токочторчу, тиги дандырга жапкан токочтор. Ошолордон жолго азык деп энеме бериптир. Анан бир группаны ошентип эметиптир да. Анан ар жаңкы жеп алып тиги балдарына берип туруп эми жатып алган чоң энебиз кыш киши. Ал киши бир кызын таштап кетиптир, жаңкы 13 жаштагы кызы. Ошо уйгурларга. Ошонун тыт эмесине дейт, тиги дарагына. Чыгып алып ыйлаганын көрсөң сыздайсың дейт. Эрчип. Эрчип. Короосу аябай бийик болот экен дейт. Башты 2.5-3 эме дейт, мындай тиги метр тиги. Ал жерден чыгыш кыйын дейт. Иттери дейт. Анан ал жерде чыга албай байкуш ошо тыт эмесинин үстүнө чыгып алып, тиги дарагынын үстүнө чыгып алып. Боздойт дейт. 13 жашар эле. Тамак үчүн таштап кетип. Тамак үчүн бир дандыр эле токоч бериптир. Эми бир дандыр дегени бир жапкан болсо керек да. Эми жолдошо жетели. Эми кыз төлүп баарыбыз өлгүчө лучше тиги эме кылалы. Тэ ошо кызын таштап кетиптир. Тэ тиги шалба деген жерди билесиңер да. Эми шалба. Ошо берки тоо жагы менен кетип баратканда ошо атам ат менен келетсе 3 киши чыгыптыр да. Үчөбүз. Мылтыктар кадимкидей жакшы. Анан тиги атамдардыкы баягы эме мылтыктарды түтөт охотничий. Анан кел жаңгыз келатса кармаптыр да өзүнө көрүн каздырыптыр. Кадимкидей эмеси бар экен дейт. Анан өзүнө көрүн каздырып аябай узун киши экен, каранын сүлүүсү болгон киши экен атабыз, чоң атабыз. Анан эми 3 киши кармап алса, конечно, эметет да. Мылтыгын койдуруп коюп анан көрдү казыптыр. Казып өзү узун кишиге тигеси менен тик тургузуп эметели деген го, көмөлү деген го, бийик кылып казырыптыр. Анан ага канча эме кетет. Анан казып бүтөйүн деп калган кезде бир мындайрак эле мындай агаларыбыз бар экен. Ошол журкулдатып бир кара айгыр менен келатат дейт. Ал уур киши экен аябай. Ошол эле түндүнөн түшкөн. Анан ошол киши келатып анан көрүп анан буруп ошол жакты көздөй урат экен да атын. Буруп эле жанына келсе эле турунбай турат дейт. Тиги көрүн казып коюп тигип. Анан ай эмне турасың десе эми мени көмгөн атат деген го. Ой энең дура энеңди көөп сени тиги силер сени көөм эмне мен азыр өзлөрүн көмөм деп эле эми алар деле кыргызчаны түшүнчү эмес окшойт кыязы түшүнбөйт да тигилер орусчаны түшүнбөйт анан ошол жерден булардын өзүлөрүн көмөм энең дурайын азыр тетиги мылтык кармап турган мылтыкты деп турат дейт мылтык кармап турган бирөөнү курок менен чап дептир мылтыкты кармап турган колун чап дептир анан шарт токтобой чап дептир анан атам бакуш баягы коркуп калган эме токтомок турсун калтырап титирип атып эме эле киши окшойт коргоо бирок эле эптеп чапканда колунан эме ыргып кетиптир мылтык тигиндей ыргып кеткенде ошол мылтыкты ал ошол мылтыкты деп алдыргычакты тигилерди тиги эмеге салып мылтыгын да алып тиги киши укмуш киши экен уру киши оңойбой үчөөнү тең тияка салып үчөөнү тең тияка салып туруп мылтыктарын алып туруп анан көөмүп туруп анан тиги тирүүлөй көмүп салат тирүүлөй көмүп чыгып кетет да алар карабайсыңбы ал кытайдан келгенден кийин болот экен жок келе электе жаңкы башталып аткан кезде жаңы башталып аткан кезде 1916 году мои предки жили в районе южной окраины Пишпека. Это приблизительно дело государственной резиденции за резиденцией. И в 1916 году, когда произошли эти трагические события, они находились там. Но когда это все события очень так развернулись глубоко,
то соседи кыргызы спрятали моих предков себе в хозяйственные постройки. И пока вот это все не нормализовалось, они скрывали их. Они уже вышли оттуда и таким образом остались живыми. После всех этих событий они переселились уже на северную окраину Пешпека, вот в район Карагачевой рощи, вот там. И сейчас я очень сожалею о том, что в свое время не придала этому значения. В советское время это как-то размыто были такие вот, и даже чуть ли не запрещенные темы были. А вот теперь, когда можно о чем-то говорить, к сожалению, этих людей нет. Но вот то, что я занимаюсь историей Кыргызстана, где-то в глубине, вот в этой в корнях лежит то, что кыргызы спасли моих предков, и благодаря этому я родилась, поскольку если не произошло это, то все было по-другому, как говорится. Потом еще был такой момент, это уже мои вот родители рассказывали, что когда эти события начали происходить, то генерал-губернатор Семиреченской области дали телеграмму в Петербург царю и дали телеграмму верной, потому что там стоял казачий полк, который, так сказать, такие функции нес, да? И казачий полк вышел с Верного и двинулся сюда, на усмирение, как говорится, да? Но царь прислал телеграмму сюда, сказал, чтобы вернули этот казачий полк верный, а ввели войска официальные, государственные. Потому что он, ну, царя называли там отцом, так сказать, народов. Вот, он понимал, что если придут казаки, они уничтожат население все. Потому что принцип казаков был таков. Курица выскочила, стреляй в курицу. Бабушка вышла с юрты, стреляй в бабушку, ребенок вышел. И царь понимал, что это будет катастрофа. Помню, что говорили так, что все-таки царь, несмотря на такие события, он все-таки считал еще не только колонию, он считал, что кыргызское население – это есть часть людей своей империи, что их надо все-таки сохранять, а не уничтожать. Ну, если документы поднять, может быть, где-то и будет отражено, ведь это же все в архивах должно где-то сохраняться. Шуиркин Туралайтханда... Раматлык чоң апамын көзүнөн жаш тегеренип, мындай башкача болуп кетчи да. Азыр элестесем өзүм да ыйлагым келет да ошо кезде. Анан ошондо ошо киши айтып калар эле, чоң апамды негизи чоң атабызга 12 жашында алып бериптир. 12 жашында кудалап алып берип, чоң энебиз, чоң атабыз өзү жалгыз бала экен, кыз да жок, эркек да жок. 12 жашында алып берип, бирок 3 жыл чоң апабыз менен жашаптыр да, чоң атабыз менен жашап, анан бир 15 чыкканда нике кыйып, анан алып берген экен. Анан бир баягы үйлөнгөндөн кийин деле төрөбөй ушундай жүрүптүр да. Анан ошо үркүн маалында айтып калчу, баягы кичинде толуп, кыз бурак болуп, буралып турган кесим эле деп калчу да. Кайгылар көп боло баштаптыр да. Анан өзү деле түшүнбөсө керек, чоң апам айткылат да, айтып калчу да. Эмнеге бул ушундай болуп атат деп баягы ата чоң атабыз болсо бир 40-тарга чыгып калганбы же ушундай чоң эле адам болсо керек да анан баягы айтчу экен да ушундай болуп атат ак падышанын адамдары келип атат жер сууну алып атат беришибиз керек деп күнүгө 10-15 жылкысын айдап кетчү экен келишип солдаттарга алып барабыз деп чоң атабыздан анан баягы унчукпай эле берчү экен эми коркушса керек да ошо кезде и анан үйлөрдөн келип көп эле нерселер тартып кетишчү экен анан ошо чоң апам айтат да ошо бир ошондо биринчи жолу көрдүм дейт да орус дегенди бир 6-7 жас болду деп койчу экен да ал кезде 6-7 солдаттар келип куралчан анан баягы үйлөрдөгү жарандуу мындай 10-15 жаштан үйдөгү эркектердин баарын чогултуптур да 20-30 чогултуп анан атамды дагы чоң атабызды да кошуп анан айдап кетиптир анан баягы айдап кеткенден кийин сарсана болушат да эмне болду депчи анан айылга кыштакка түшүптүр да баягы кыштакка түшүп анан ушу айылда кыштакта калып калышып эмеде жайлоодо экен да эми айылга калып калышыптыр ушундо бир күсүп эле билбейм ушундай бир айтчу атат элестете албайм да азыр менин күз экенин жаз экенин жай экенинчи анан түштүп түшүп ошо атамды күтүп калдык дейт да анан эле ушу бир эки күндөн кийин келди дейт анан баягы беркилер келбептир да анан атам келип эле мүшөк мүшөк буудай эмелерди камдап эле койлордон жылкылардан ушунча алып кетет деп эле камдап калды дейт да анан бир күнү ушу кечке маал келип эле баягынын баарын жүктөп кетишиптир да айтуусунда анан эле азырынча эми биякта болуп турабыз азыр жайлоого чыгыштын деле кажети жок деп анан айылда калып калышыптыр да анан калып болуп ушу бир эки үч ошондон тез эле дейт канча убакыт өткөнүн билбейм дейт бир эртеси бир шашке чейинде мындай
күн көтөрүлүп калган мал деле айылда аябай ысы чуу болуп ушундай эме болуп тур да анан бул эмне болуп атат деп баягы эми жаш эле да кысып анан эшикке чыгып эметсе баягы кайненесибиздин берки чоң апабыз тыйган го чыкпа депчи сага эмне бар тыйба барбай акка деп анан болбой эле келин кесекти ээрчип алып анан кийин барыптыр ушуну бир чырдөбө деп койчу да чырдөбө деген бир дөө бар экен да ошол жерде жыйындар болчу экен да чогулушчу экен да аксакалдар анан ошол жака эле элдин барып жүгүрүп атат дейт анан биз деле жүгүрүп бардык дейт киши көп карасак баягы орустун төрт беш орус кишини анан усун мындай ак кооз көйнөк кийген этектери сайма кооз көйнөк кийген төрт беш аял дейт анан беш алты майда балдар дейт ошондой көйнөк кийим кийген жакшынакай чачтары сеңселген дейт сонун балдар дейт анан баягы аялдар ыйлап атат дейт тигишилер чөгөлөп турат дейт анан бул эмне болот түшүнбөйбүз дейт сүйлөп атат дейт анан болбой эле баягы элдер кыйкырып эле балдарыбызды бергиле алып кеткен балдарды бошоткула деп эле ушинтип эле кыйкырып атышты дейт да ал эми бир маал эле кел атат качкыла деп эле ушундай бир ысы чуу болуп эле тополоң болуп кетиптир да анан эле баягы жерден эле кимди ким көрдү го эле баягы качыптыр да элдин баары качкан деле баягы ушу балдар эмне болду экен деп эле ушундай эметим дейт да боорукер аябай ушундай болчу да апамчы деп эле баягы антип эле баягы орустардын жанагы ээрчитип келген балдарын карадым дейт да карасам баары эле кетип эле бир кичинекей кыз төрт үч төрттө экен да сереңдеп эле мындай кишти таппай эле баягы чуркап жүрөт дейт да мынтип элечи анан чуркап барып эле баягысызды кучактап алып кетип калдым дейт үйгө анан алып кетип сен келгенде кайненем урушу кайненеси урушуптур да апабыз муну эмне алып келдиң башыбызга түйшүк бүт айылды кырып салат бул кыз тиштеп жеткир бер апар кеттир деп аябай уштуп анан болбой эле баягы өзүмдүн көйнөгүмдү кесип кийгизип жолукту башын аябай ооруп бетин топурак менен чамбылала кылып баягысызды алып калдым дейт тынчыганда беребиз депчи анан ошо бир эки ай багыптыр ушу кызды атын баркан коюп алышыптыр кыргызча аны түшүнбөйбүз дейт ал деле бизди түшүнбөйт дейт анан ушу тамак берип курсагын тойгузгулат дейт курсагы тойгондо күлөт дейт бирдемелерди айтат дейт биз деле күлөбүз дейт ушинтип эки ай багыптыр да ушу кызды анан эки айдан кийин чоң атабыз бир күнү келип айтыптыр муну жеткирип бериш керек болуп атат балега калабыз биз билинип калса сен да мен да бүт үй бүлө бүтүндөй айыл кырылат жеткириш керек кийинт деп ошентти дейт да кечке маал анан ыйладым дейт бербейм депчи анан болбой анан кийин күчкө салып анан кийин кийинтип колуна тамак тумак берип өзүм кичинекей бир белектеримди берип мындай жийден курчак жасачымын дейт да ошондон бирди берип анан алып кетти дейт өңөрүп баягы кызды мындай кечке жооп кеткен дейт мындай түн кирейин деп калганда анан эртең менен саат ушу үрүл бүрүлдө келди дейт чоң атабыз анан уктабай отурдум дейт дечи да апам ыйладым дейт уктабай отурдум дейт кечке күттүм дейт жолдо өлүп калган жокпу өлтүрүп салган жокпу эмне болду деп сарсана болсом анан келди дейт келгенде ушу апам айтат да ушу келип эле эмне кылдың деп жок эми баягы мындай бир ой да кетти дейт да эми жолдон өлтүрүп салган жокпу дегенчи жаман эме кетти дейт да анан эмне кылдың десем ой алып бардым ушинттим байбиче акчый деген жерде экен акчый деген кыштак бар экен ушул жерде турушат экен жетип короонун четине жетип кызды коюп коюп өзүм бери жактан аңдып турдум дептир да анан кыз бирдеме деп кыйкырып атты дейт эми орусча өзүнүн тилинде кыйкырса керек да анан бир топтон кийин анан бир эки үч аял эркектер чуркап чыгып баягысызды кучактап В 16-м году, значит, моего отца еще не было, но его, их братьев, двух сыновей, они маленькие были, их бабушка, в общем, спрятала под чапан, и вот она так держала, так, малышей. Когда всех, говорит, это, мужчин раздели, выстроили перед женщинами, ну, всех согнали, женщины стояли отдельно, а мужчин, говорит, раздели, они в нижнем белье стояли, и их всех, говорит, расстреляли, а потом еще штыком, говорит, добивали. А его один сын, когда упал, на него лицо было залито кровью, и его перескочили. Таким образом, его двое сыновей бабушка держала здесь, а один таким образом этот выжил. Это получается, мой дедушка таким образом это выжил. Мен чоң энем айтканы бар атаң көрү ушу күнгөйдөн бир уруу
ошо согушту баштап койгон экен. Жана как раз бай сорунда от жагылат да. Сигнал болот да ошо баштайбыз деген. Же ошону айтты. Деже топтогон апиимди пулдай албай калдык деп мен чоңуна мөкүнө берчү да. Өзү көлдө пулдап деп сүйлөбөйт да. Балким алардын уруусу төлөс да. Төлө сөзү түштүктөн келген урулар да. Балким ошондон бу ошо апиимди пулдай албай калдык деп айтчу. Анан кайра бир күндөн келатканда жана мени тарбиялап өстүргөн атамды төрөгөндө атамдын аты кароолчу. Анан булар келатканда түн ичинде ошо кароолго турчу экен да кишилер. Дежурство түн ичинде караол. Анан ошондо төрөп анын атын кароол бек кылган. Анан кийин аты кароолчу болуп документинде кароолчу деп жазылып жүр. Эме кызыктуу маалымат бар. Бирөөлөр мисалы бир бай киши өткөн экен ошо чек арадан үйрү жылкылары менен ошо жылкысы менен өткөндө чек аранын ар жагындагы калмактар дейт айтат да ошолор тоноп кеткен экен. Тоноп өлтүрүп кетет а кишинин өзүн байды. Ошондо байдын карашына сойгонго бир жылкысы жок калган дейт. Анан бул оокат дегениң бир эле күндүк болот экен деп ушундай айткан. Азыркы Бозчу айылында жашаган чоң атабыз Байсейит, тыналуу уулу Байсейит бул үркүн убагында тыналы атасы тынала көз ачык болгон экен. Ошондуктан бул үй элдин баягы үрөйү уча баштаганда орустар келе атат, тигинде болот, энти эл тынчыбай калды, акыры бир нерсе болот бул жерде. Чоң бир уруш болуп калышы мүмкүн деген себеп менен бул өзүнүн бир туугандарын, ага туугандарын, эл журтун алып Кытайга бир азыркы биздин угушубуз боюнча бир 13-1913 жылы Кытайга бет алышкан экен. Ошондо өздөрүнүн ага тууганын алып, үй бүлөсүн алып ошо 13-1 жылы кирип кеткен экен. Ошондо булар деген Кытайдын жана санагына кирип калышып ошол жакта 1920 жылга чейин жашап калышкан. 93 жылы баштан өлдү. Айдап барып өлтүрүптүр. Бирөө калып калыптыр, экөө калып калыптыр. Бирөө аткыл деген киши калыпты, Дилдакан деген айыл баркы чоң кишикен сулуу мал бар. Ошол болуштан сурап ошонун канын бер деп алып калыптыр атканды. Ал кийин өлдү. Анан Эсеналы деген сууну көпүрөдөн өтүп баратканда көпүрөнүн алдында түшүп кетиптир сууга. Ошол аман калды. Эки киши аман калып калганын баарын өлтүрүп жатты. Батышалы убакта. Ал көтөрүлүш биздин ошол Нарындын баш жагындагы эл ат башынын эли кандайча болуп ал көтөрүлүшкө катышып калган. Бияктан уже элди кыргыздарды солдатка ала баштаган бул чүй борундагы элдерди. Алып согушту көздөй айдайт деп. Ушинтип баштаган анан ошондон коркуп анан ала баштайт экен да балдарыбыз келбей калат экен деген ойдо болуп калышкан. Анан биринчи бияктан чүй борунан ушинтип алып анан бияктан көтөрүлүш чыкты. Каршылык пайда болду дегенде тигилер угат. Анан уккандан кийин биз да анда жанды койбой турбайды, анан аякта көтөрүлүп экспедицияга барган орустардын экөөнү өлтүрүп коюшту. Анан өлтүрүп туруп анын сөөгүн Нарын сууга салып ийишет. Андан кийин ал орустарды издеп калат. Издеп калганда табылбай калат. Ошо кезде Нарындын өзүндө ошол шаардын өзүндө орус армиясынын кичинекей гарнизону болгон. Анан ага билдиришет ушундай ушундай болду деп. Анан тияктан анан орустун армиясы анан Нарындан чыгып аркы таш башат өкөнүн ортосу 35 километр анан ошол жакта өстөйөнүп жөнөгөндө анан ушул жерден эл качат, армия келатат дейт, эми бизди суга койбойт. Ар жакта Төө жайлоо деген жерлер бар. Ошолордогу элдер алар качпай Коктуга кирип калып калышат. Ошол Татыр деген жерде эми жетпей калдыго деп отурган кезде анан ушул эле өзүбүздүн эле кыргыздардын ичинен бирөө баягы карательный отрядды
eriştip barıp ana bakı es alıp jatkan elde aylandıranan oruslar kurçap kalat. Анан ошол жерден атып, анан ал жер эми токойлуу, черлүү жер. Анан буга кире качканы, кире качып, кире качпаганы ошол жерден өлүп. Анан мен ата бабаларым айтып коду, ошо кийинки кесилерге чейин эле ошол ар кайсы жерде калган өлүктүн адамдын сөөктөрү бар эле. Анын баары жыйналбай калган. Мисалы, мен кайнатамдын карындашы бар экен. Үркүн деген. Аты Үркүн экен. Анан үркүн эжеке десе эле мен сразу эле ошондойлорго неме кылам да, анан күйөөмөн сурап атпаймынбы, а эмне үчүн үркүн деп десе, ал киши 1916 жылы төрөлүптүр. Эл үркүп качып аткан кезде үркүн көтөрүлүп, анан атын үркүн коюптур да. Азыркыга чейин айылда үркүн эжеке деп айтышат. Ошол 14-15 жылдары кантка, ушул именно биз жашап аткан кантка орустар келип, анан суунун жээктерине отурукташып, анан кыргыздардын баарын деди, Карагай булак сөөк деген жер бар, сөөк деп ошон үчүн коюптур. Замбрек менен Верныйдан орустардын армиясы келип, бул жерден кыргыздарды күчкө салып эле көчүрүптүр да, жерди алабыз депчи. Анан ошо могу жерде верхний зона деп коет, Ысык Ата курортун билесиңер да, ошого бараткан жолдо Карагай булак деген айыл бар. Муну ошол тоо тарабында азыр айтылбайт дейт, мындай кары кишилер билет дейт, сөөк деп койгон дейт. Ошо баягы мындай топ менен качкан экен да, бияктан сүрүлүп. Анан кээ бирөө жерин бербейбиз деп каршылык көрсөтөт да, анан ошондо Верныйдан аскерди чакыртып келиптир. Аскерди чакыртып келип, анан Замбрек менен ошол Карагай булактын тоосуна жакын жерден аткан экен да. Аябай көп киши өлүптүр, сөөк. Анан ошон үчүн көмүлүп, кийин барышып анан ошонча сөөк деп атап калыптыр да. Менин тайнем ошо үркүн маалында 6-7 жаштагы секеле кыз экен. Ошо тайнем айтып калчу, үркүндө кандай кыйынчылыктар болгонун биздин ат башы жери аркылуу өткөн экен. Ошондо чүй боорунан барыптыр элдер, Казакстан жакта жашаган элдерден өтүптүр. Ошондо элдер аяк жака өтүп аткан элдер малдарын айдап өттү деп айтчу да. Анан дагы бир окуясы бар. Менин өзүмдүн апам 42 жылы туулган. Ошондо 42 жылы апам туулганда киндигин биздин акмуздан Казак эне деген киши бар экен. Ага кишинин аты башка экен. Ошо үркүн маалында тиги калып калган кыз экен да алчы, ошо Казак энебизчи. Ошо Казак эне деген киши киндигин кескен экен менин апамдын. Анан ал энебиз болсо менин тайнем экөө тең түш экен. Анан экөө уруша кеткенде менин тайнем, сен деген тиги үркүндөн калып калган казаксың деп ошентип тамашалап койчу экен да. Ушул көк ар төрөнүн эле бир эле мисалы алганда, ошол 16 жылдагы көтөрүлүш боюнча 3 кароол дөбү айтылат. Бирөөсү Таран базарда, бирөөсү мынал турган тарабызда Калмак кырчынын борборунда, анан үчүнчүсү Канжыганын боюнда. Себеби тоого карай качышканда кароол дөбү дегени түтүн менен от жагышып туруп, карательдик же болсо жазалоо отряддары келатат деген маңызда атайын белги болгон. Ошол белгинин негизи үчүн кароол дөбү деп бүгүнгө чейин элдин оозунда айтылат. 1810-1911 жылдары массалык Андыжан көтөрүлүшүнөн кийин массалык орус мужиктерин көчүрүп келип жүргөн мезгилде ошол тараптан бул тарапка жана айтып аткандай бирден койго бирден мышык алмаштырып, мышыкка панар майы деп коет, керосинди кылып кайра кое бергенде үйлөрүнө киришет. Ошентип орустардын үйлөрүнө чейин өрттөгөнгө барган Чома Баатыр дегендер болгон. Бир эже ушундай Кытайга түшүп калып, бир байга түшүп калып, бай үркүнчү болуп 16 жылы үркүнгө качып ошол жакта жашап калган экен. Ошол эже ушу Кытайда жүрүп, тууганга зар болуп жүрүп, ошол жакта каза тапкан. Ал эжебиз атам өткөндөн кийин 3 жылдан кийин өткөн экен.
12-13 жашында кеткенде турмушка эрте берген экендер. Ошондуктан эле бай мана үркүнгө качканда баягы Кытайга эми үркүп качкандар да кытайлар оор турмуштун запкысынан. Ошондон кийин ошол ала качып кошо кеткенде кетип калганда жаштыктар. Ошон үчүн мана туугандарын деле жакшы ажырата албай ошол жакта жүрүп бечара бол кыйынчылык көрдү же жыргалда жаша деби эми көзүбүз көрбөсө эми албетте бирөөнүн элде кыйынчылык көрөт да. Үркүн боюнча эми мында колу да барлар гана бейбечаралар үркөлгөн эмес. Себеби алардын минерге аты болбосо, карды ток болбосо каяктан кача алат? Эми сал мындай бир бай болуп кичине ошол жерде деле жакшыраак шагыраак жашап карды токтору качып кеткен, анан кичине камбагалдары барып чала өлүп жолдо калып кардаш болуп эми пияда барып пияда жөө баскандарды элестетип көрүлү. Ушуну менен Кытайдын аралыгына пия жөөдү. Ошентип кыйынчылык менен барганда алар эми ошо сал байрагы тийип калгандары, байрагы жашаган туган уруктар кеткен да. Аксакалдардын укканыбызга караганда миштер менен орустар келип басып алат экен, ол бул деген немелер менен бир түшүнбөстүктөр менен бир чалалы үркүп качып келген барып келгендер бар. Бизде орчунду алайын эме жаптардын эле күчтүү мындай үркүн болгон эмес. Жана түшүнүктөр жеткен. Ошол жерде 17 киши жаткан экен. 17 бул баягы ак падышага каршы чыкты деп. 17 кишини аткандан кийин анан кийин бирөө айтты да ушул өзү үстүн элден атын унутуп калдым. Ошол киши бул чалатылып калды дегенде кайта аттанып калган орусту түшүп оодарып туруп аткан экен. Менин атам Өмүрәлиев Ади. Улуу ата мекендик согуштун катышуучусу, Берлинге чейин барган адам. Ошол атамдын оозунан уккан сөздөрүм айтам да эми. Атам айтып кеткенде бир азыраак илип калган немелерим бар, материалдарым. Эми ошол учурда 1916 жылы Россиялык орус аскерлери келишип карательдик отряддар. Ушул жерден элдерди куугунтукала баштайт экен да, ошондо элдер качып бул мынау көк ар ташуусу менен казарман тарапка ушул Кытай тарапка өтүп кетебиз деген үмүт менен качышып, анан кийин булар ноябрь айларында болду тынды деп кайра кайтышат экен да. Каза болгон адамдарды ошол немеге Мазар Булактын жолдун ылдый жагына алып чыгып эле кадимки мурда өздөрүнө неме каздырат экен, алардын яма каздырат экен да, ошого эле таштап коюп кетишет экен. Анан баягы калгандан кийин кыргыздар өзүнүн немеси менен расмиси менен көмүшкөн да кийин. Биздин отурукташкан элдерде түштүктө айрыкча мына өзбек элинде азыркы күнгө чейин тойлордо же башка бир мындай майрамдарда жаштарыбыз бир музыкага бийлейт да. Бул музыка сөзү текстте ошол 1916 жылкы окуяга байланыштуу сөздөр камтылган. Бирок биз жаштарыбыз бул сөздөрдүн мааниси мындай көңүл бурбай эле анын музыкасы жакшы болгонуңузга бийлейт. Мен ошондон бир биз бул жаштык кезибизде дагы бар эле и азыр дагы бар. Азыр жаңы мезгилде азыркы мезгилде бул жаңыча бир аранжировка менен жаңыча бир современный азыркы мезгилдеги музыка менен мына кылып камсыздалып ойнолуп атат. Бул ыр ошо мезгилде 1916 жылда ошо Николай экинин 1916 жылы 25 июнда чыгарган атайын указы боюнча ошо Түркістан өлкөсүндөн фронт артындагы тылдык иштерге мажбуран алып кетип берки жергиликтүү калктардын эркектерин жумшоо боюнча указдын негизинде ошол жака мажбурлоо жолу менен жөнөтүлгөн мадилкерлердин өздөрү тарабынан мындай жаратылган ыры эсептелет. Поэзияңды жылдырган отханасы менен дөңгөлөгү ибинисиге кетти өспүрүмдү март жигитинин бир бөлөгү ибинисиге кетмес эди март жигитинин бир бөлөгү ибинисиге кеткизген никелей залым замбараги ибинисиге жол болсун карайзарың күл болсун yigitlerni qiynagan nikalay zolim yo'q bo'lsin yigitlarni qiynagan nikalay zolim yo'q bo'lsin
Bizim 9 ay işletti. Siz rendigen ormanda. Ketolmaymiz vatanga, bir chaqa yo'q karmonda. Ketolmaymiz vatanga, bir chaqa yo'q karmonda. Sök oshingni ichmayman, o'tigimni yechmayman. Qorda qarag'ay kesganman, hech haqimdan kechmayman. Qorda qarag'ay kesganman, hech haqimdan kechmayman. Айгыр менен натанды арык кылды кайран эл. Өлгөн жерге бир жылкы зарып кылды кайран эл. Алдын шаар элдерин карып кылды кайран эл. Өлгөн жерге терисин чарып кылды кайран эл. Кара жанды кар чурап карып кылды кайран эл. Өзүн өзүн ар кимге тарт кылды го кайран эл. Кант бегенде кант бетей акы